Uşul jıldın oktyabr ayında kuralçan toptor Rusya'nın Suriyadagı İslam mamleketlerinin toğuna karşı hareketlerin sıngalıp, aga karşı jihad jarıyalagan videosu internet baraktarında tarağan. Ar uluttun ökülderinin turgan bul toptor öz tilinde teröristtik çakırıktardı jasaşkan. Alardın katarında Kırgızstandan bolum degen balanın da tasması tartılgan. Şarak Türkistan'dan Şam, Rostan'ın kabrısı dur. Ben Kırgızstan'dan Şam, Rostan'ın kabrı. Ben Ardil Cezira. 13 ноябрда Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитетинин маалымат кызматы тасмадагы Куралчан бала 1993 жылы туулган Баткен облусунун Лейлек районунун тургуну Аскарбек Багыбеков экендигин жарыялады. Ислам мамлекетинин согушчандарынын катарында кыргызстандык жарандын жүргөндүгү интернет барактарында жарыяланган бул жаран Кыргызстандын атайын кызматтары тарабынан өздүгү такталып, Лейлек районунун Достук айылынан Naşul üyünde yaşayan Askarbek Bakıbekov ekendige taktalgan. Askarbek Bakıbekov Leylek rayonundagı Dostuk ayılının Toktogul köçösünde 2007 jılga çeyin yaşagandıgın koşunaları rastlaştı. Alardın aytımında Askarbek'tin apası ayıldagı mektepte mugalim bolup iştegen. Oşogo baylanıştuu özün alıp jürüsü, talim tarbiyası jagınan jakşı ele deşet. Men bilgenim boyunca biz köçüp kelgenimizde 2002 jıldan beri bilgenim. Jakşı apası mugalim bolup iştegen. Мектепте окуп жүргөндө жакшы эле, кийинчерээк апасы Россияга кеткенден кийин алар дагы Бишкекке кетишти. Ошо медреседе окуйт деди да, арада келди, кайсы жылдары эсимде жок, жакшы бала эле. Жүрүш-турушу окугандары аябай жакшы эле. Маалыматтарга караганда, Аскарбек лицейде окуп жүргөн маалында динге бериле баштаган. Аскарбектин апасы баласын араб тили боюнча котормочу кылам деген ою болгон экен. Бирок кандайдыр бир азгыруулардын себебинен Аскарбек Сирия мамлекетине кетиптир дейт мугалими. Апасынын максаты мен переводчик кылам дейт эле да. Кантип бул апасынын сөзүн албай калган, эмне себептен апасынын сөзүн албай калгандыгына апасы да мен өзүм да таң калам да. Бул себеби бир өзүн сөзүнү как закондой кабыл алган бала эле да. Буга ушу бизден дагы бир башкача бир өтө бир азгырган адам бар да, азгырган адам бар болуп, азгырган адамына бир башкача бир жол менен азгырып кетти деп ойлойм да. Аскарбек Бакыбеков 2015 жылдын 23 апрелинде Манас аэропортунан Бишкек Стамбул абакаттамы боюнча Сирияга өтүп кеткен. Бүгүнкү күндө Сирияда жүргөн Лейлек районунун 4 тургуну аныкталды. Райондук ички иштер бөлүмүнүн маалыматы боюнча алардын үстүнөн тактоо иштери жүргүзүлүп, коопсуздук боюнча мамлекеттик комитетине өткөрүлүп берилген. Куралдуу кагылышууларга катыштыгы бар деген 4 жаран аныкталган. Алар 25'ten 30 жашка чейинки курактагы жаш балдар. Кешелүү материалдарды чогултук. Немеден Кыргызстандан качан чыгып кеткендиги боюнча анан ал жакта жүргөндүгү боюнча маалыматтарды топтоп, мамлекеттик улуттук коопсуздук кызматына өткөрүп бердик. Жыл башынан бери Баткен облусунан 14 жаран Сирияга кетип, анын 500'ü кайтып келген. Калганы Сириядагы куралдуу аракеттерге катышып жүрөт деген маалыматтар бар. Нургазы Жайнаков, Жыргалабди Жалил уулу, Ынтымак, Лейлек району.